Менин атым Гүлзат Мамытбек. Мен Кыргыздын жана планетанын демимин. Сооронбай Шарипович Жээнбековго кайрылуум. Сиз сый-урматыңыз менен кетип калыңыз. Мен буга чейин бир да президентти жамандаган эмесмин. Бирок сизге болгон мамилем өзгөчө. Сиз өзгөчө кордодуңуз Кыргыздын элин. Сый-урматыңыз менен кетип калыңыз. Өзүңүз жакшы адамдай көрүнөсүз. Бирок туугандарыңызды угуп, сасыктардын баарын угуп, сиз бузулдуңуз. Сиздин дооруңузда аялзат кор болду. Баллонду мойнуна байлап, башына суу куюп, чапкылап, уруп, видеого тартып, кордосой эчтеке дебедиңиз. Мен эле катары чыркырап сизге кайрылдым. Улуум Алымбек чыркырап кайрылды. Энекем сизге чыркырап кайрылды. Көрсүз, дүлөйсүз, эчтекени укпайт экенсиз. Сизге аялзат кор экен. Сиз өзүңүздүн дагы аялыңызды эшикке чыгарбаптырсыз. Первая леди катары эчтеке жасабаптыр. Эмне? Аялзат инсан эмеспи? Аялзатты эмне кор кылыш керекпи? Аялзат сиздин көлөкөңүздө эле жүрө бериш керекпи? Бул туура эмес көрүнүш. Аялзаттын башы бийик болсо, улуттун башы бийик болот дегенди унутуп калыптырсыз сиз. Манас атанын осуяттары. Сиздин сотторуңуз өзүңүзгө окшогон саткын, следовательдериңиз өзүңүзгө окшогон саткын болуп чыкты. Балдарымды бергиле мага деп кайрылсам, пара бер дейт, акча бер дейт. Коррупция бүт жерде, коррупция өзүңүзгө окшогон. Первомайский РОВДнын следовательдери инвесторлорго карштап калсам, 90% жалган, сфабрикованный постановленияны чыгарып, мени мошенница кылып, элдин астында уят кылып чыгарып атат. Бул туура эмес көрүнүш. Бул сиздин дооруңузда болуп атат. Бул сиздин жоопкерчилигиңиз. Туура айтты Мирбек Атабеков. Трибунадан досун саткан адам элин да сатат. Ошондо иш жүзүндө көрсөттүңүз. Элиңизди саттыңыз. Айрыкча мигранттарды сатып кеттиңиз. Мигранттар жылына 2,5 миллиард доллар алып келет экен. Bir жылда Кыргызстанга ошол мигранттарга $1 миллион чыгарып алып келе албай койдуңуз. Канча кайрылды сизге? Мен сизге лично кайрылдым. Бузулуктан, Оренбургтан. Се 600 Кыргызды алып кеткиле. 25 боюнда бар экен деп чыркырасам, көзүңүз көр, кулагыңыз дүлөй. Жекшен Кулов экөөңөр эчтеке кылбай койдуңар. Жалындым, жалбардым, жок. Башка президенттерге кайрылып, башка тилдерде оңго соска кайрылгандан кийин Гүлзат Мамытбек токтобойт экен деп ошондо гана алып кеттиңер. Уяты жоктор. Андай нерсе болбойт. Пандемия учурунда кыргыздарымды чыркыраткан бойдон калтырып кеттиңер. Депутаттарыңар менен жарым жогорку кеңеш сиздин депутаттарыңыз, сизге окшогон саткындар. Сиз да карабай койдуңуз элиңизди. Бир сасык, арам болгон мыйзамдарды кабыл алып, биздин право выбора, право голоса мондай бууп туруп, бул туура эмес нерсе. Мен буга чейин саясатка такыр кызыкпаптырмын. Шоу бизнес өкүлдөрү кызыкпайт экенбиз, сабатсыз экенбиз, политика эмне экенин билбейт экенбиз. Садыр Жапаров ким экендигин билбептирмин. Мына мен изилдеп чыгып, эми көрдүм. Айгүл Жапарованын жарым саат мурун интервьюсун көрүп бүтүп, баарын тең толуктап, маалыматты алып туруп, ыйладым. Президент Жапаров Кудайдан берилген президент экен. Бүт кордуктардын баарын өтүп туруп Кыргыз эли үчүн. Эми Жапаровго мен колдоо көрсөтөм. Жапаровду алдап кеттим. Мен убакыт утуп алдым. Азыр мен сасык саясаттарымды кылам дегениңизди токтотуңуз. Кыргыздын элинин сүрү бар. Азыр эл ойгонду. Кыргыз тургунуң, ойгонгунуң деп мен Кыргызымды тургузуп алдым. 2030 Кыргызстан биринчи өлкө болот дедимби? Ошол нерсеге баратабыз. Сасык оюндарыңызды токтотуңуз. Мен токтобойм. 6 тилде сайрайм. 6 тилде бүткүл планетаны козгоп туруп сизге душман кылып коем. Жоголуңуз, кетип калыңыз сый-урматыңыз менен.